Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар. Саламатсыздарбы? Менин аты жөнүм Болотбек Эрмат уулу. Урматтуу интернет сүйүүчүлөр, дал ушул супер тамашалар YouTube каналынан сиздерге кайрылуу жолдоону туура көрүп отурам. Себеп дегенде көпчүлүк Тынар Курбаналиев агабыздын күйөө романдарын дал ушул каналга чогулта алганбыз. Урматтуу интернет сүйүүчүлөр, азыркы учурда социалдык тармактарда бир топ Тынар Курбаналиев агабыз боюнча аябагандай көп талкуулар жүрүп жатат. Тынар Курбаналиев агабыз менен азыр телефондо сүйлөштүм. Тынар Курбаналиев агабыз ден соолугу чын, жакшы экендигин билдирди. Ал эми азыркы учурда социалдык тармактарда Тынар Курбаналиев автокырсыкка учураптыр же болбосо бир саясий жолдор менен бирөөдөн келтек жептир деген дагы миш-миштер тараудо. Мен өзүнүн сурадым, ошол маалыматты сиздерге жеткирип коюуну туура көрүп отурам. Тынар Курбаналиев агабыз бул ат оюндарына жакын инсан экендигин баарыбыз жакшы билебиз. Дал ушул бүгүн улак ойноп жаткан жеринде бир аз кокустатып алыптыр. Бул жакта кашынын үстү бир аз жабыркап калган. Ошондуктан урматтуу телекөрүүчүлөр, ал сүрөттөрдө эч кандай бир аз кан болуп, ушунчалык коркунучтуу көрүнүп калып, көпчүлүк социалдык тармактарда аябай чоң талкууга айланып жатат. Агабыздын ден соолугу чын, маанайы жакшы, буюрса сиздерге чоң саламын жолдоду. Мындан ары дагы жалпы Кыргызстан үчүн мыкты сатираларын, мыкты тамашаларын аткарарын айтты. Андыктан эч кандай кыжалат болбоңуздар. Бул WhatsApp'тардан тарап аткан, Facebook'тардан тарап аткан жалган маалыматтарга ишенбеңиздер. Сиздерди урматтоо менен Тынар Курбаналиев агабыз сиздерге чоң салам жолдоду. Агабыз тынч, аман эсен, жакшы болуп турат. Андыктан эч сарсанаа болбой, бул ушак маалымат экендигин баса белгилеңиздер. Буга чейин дагы агабыз боюнча өзүңүздөр байкагандай эле бул Facebook айдыңында же болбосо башка тармактарда дагы агабыз боюнча бир аз каралоолор жүргөн. Сөзсүз түрдө агабыз бул өзүңүздөр жакшы билесиздер, бул саясатта дагы бир орду бар инсан десек болот. Себеп дегенде ачык айткан жана ошондой эле саясатта болуп жаткан нерселерди бул сатира аркылуу элге өзүнүн түшүнүктүү жайыты менен түшүндүрүп берген инсан болгондуктан, бир аз эл арасында ушундай кептер таралып, бул фейктер дагы иштеп жатат, урматтуу көрүүчүлөр. Ошондуктан аларга эч кандай ишенбестен бул өзүңүздөр агабыз ишенбеңиздер. Ошондуктан урматтуу интернет сүйүүчүлөр, маанайыңызды көтөрүңүз. Буюрса Тынар агабыздын жаңы концерттерине дагы да болсо күбө болосуздар.